Салам, достор! Бүгүнкү видеодо 8ге көбөйтүү таблицасын оңой чыгарууну 1 мүнөттүн ичинде үйрөнүп алабыз. Достор, видеону баштоодон мурда бизди каналды колдоо үчүн мына ушул видеого лайк басыңыз, каналыбызга жазылыңыз, видеону башкалар менен бөлүшүүнү унутпаңыз. Даяр болсоңуздар, биз баштайбыз. 8ге көбөйтүү таблицасы сиз үчүн, башка досторуңуз үчүн пайдалуу болсо, биз абдан кубанычтабыз. Көңүл буруңуз. Эң алгач биз эмне кылабыз? Эң алгач акырындагы сан 8 көбөйтүү 10 болгондо, астындагы, артындагы сан бул биринчи ноль болот. Жогоруга карап эки сандан кошулуп барат: эки, төрт, алты, сегиз. Андан кийин бул жерде кайрадан ноль, эки, төрт, алты, сегиз. Мына, көрүшүңүз мүмкүн. Эми биринчи сандары кандай болот десеңиз, биринчи саны нолдон баштап жогоруга карап кетет: ноль, бир, эки, үч, төрт, төрт. Мына ушул санга келгенден кийин дагы бир жолу төрт саны жазылат. Андан кийин жогору карап кетет: беш, алты, жети, сегиз. Мына, көрүшүңүз мүмкүн. Достор, бул видео сиздер үчүн пайдалуу болдубу? 8ге көбөйтүү таблицасын 1 мүнөттүн ичинде үйрөнсө болот экенби? Комментарийде өзүңүздүн пикириңизди калтырыңыз. Кандай видеолорду күтөсүз, комментарийде жазыңыз. Видео пайдалуу болгон болсо, лайк басып, каналга жазылып, башкалар менен бөлүшүүнү унутпаңыз. Ийгилик!